ömrünün 56 yılın baldarды tarbiye alıp, bilim berip, gelecek muundarды östürüүгө арнаган, жана öz элине, жерине жардам берип, өсүшүнө, өнүгүшүнө салымын кошкон, Ашкар Тирек айылына бала бакча ачып, балдарды топтоп, бир нече кыз келиндерди иш менен камсыз кылган Умсунай эже менен танышабыз. Жан дүйнөң менен кылган жумушуң, эмгегиң сени эл алдына көкүлөтүп, өзүңө болгон сүйүүнү арттырат. İyilik жаратуу жаш тандабайт демекчи Кашка Тирек айылынын тургуну Умсунай айым өзүнүн инсандык сапаты жана күжүрмөндүгү менен элге стимул берип келет. Ал 1953 жылы 24 мартта Өзгөн районуна караштуу Кашка Тирек айылында жарык дүйнөгө келген. Учурда 74 жашта. 2013 жылы айылына биринчи бала бакчаны ачып, учурда жетекчилик кызматын келинине тапшырып, өзү да эле болсо бакчанын ишин алга жылуусуна көмөктөшүп келет. Мен мектептин территориясынан жерди бөлүп берип, анан кийин садик курган, садик бүтпөй калып, үстү жабылган боюнча совхоздор тарап кетип, ошол боюнча здание калып калган. Анан зданияны совхоздор мүлк катары сатып атканда, элдер сатып алабыз дегенде мен мектептин директору катары муну зданияны бербей сактап калганым дагы. Анан 2013 жылы сентябрдан баштап ушуну садик ачайын деп аракет кылып ушу мектептеги өзүмө окшогон пенсионер 2-3 эжекени ээрчитип келип Жакыпова Макпырат Ташиева Асиет деген 2 эжекени ээрчитип келип үчөөбүз ушуну түтөгөнбүз да. Анан дубалы турулу үстү жабылган боюнча пол жок, эч нерсе жок. Мына жерлерде вообще жол жок, бир түп дарак жок, эни эле калган жер эле да. Анан келип ошол эжекелер менен анан 2013 жылы октябрдан анан бир группа садикти ачып, садикке кабыл алган кыздар менен муну арчыларды алып келип эктик. Муну ал розалардын ар бирин сатып келип эгип, муну ал жер таш эле да, биз баягы стройка болгон жер абат болот таш. Таштардын бардыгын кыздар топтоп бир бир тоннадай майда таш чыкканда, аны таштап анан суу жок ошол мезгилде бул айылда. Ошол садикте иштеген кыздар, воспитатель кыздар, челеке чакага алып туруп 10 километр жерден суу ташып келип, баклашкалар менен ар бир түп розанын түбүнө куюшуп, ушуларды жашылдандырганбыз. Мына ошол 2010 жылы эккен арчыларыбыз, мына арчылар, мына катардагы арчыларды бир жыл кийин эктик. Ошентип анан бир жыл бир группа садик ачып, баштадык садикти спонсорлордун жардамы менен, ата-энелердин жардамы менен, анан мына зданиянын наркы блогу кароосуз калгандыктан дубалдары көчүп, шифрлары сынып, ушунчалык кароосуз болуп калганда, анан ал жерге, мына жерде айылда бир окуучум бар эле, Мамадураимов Ильяс деген. Ошо баланын демилгеси менен экөөлөрүнө проект өткөрүп, Ариске 1 200 000 сомдук проект менен анан мына жактагы 8 каананы нөлдөн баштап, побелка, покраска, отопление, освещение полный ремонт кылып анан бул жакка анан 2 группа ачтык. Ошентип бул садикте 4 группа болуп иш баштап, көйдү кыздар, мына жерлер, мына беседкаларда болсо, өз мурдагы мектепти бүтүп кеткен 20 жылдык 1980 жылы бүтүп кеткен 20 жылда окуучулар келип, эжеке ушу бизден садикке сизге эстелик деп туруп, ушул 2 беседканы окуучулардын күчү менен куруп беришти. Мына бул дарактарды өзүбүз базардан алып келип эктик, наракта мөмө берүүчү, мына өрүк мөмөгө кирип калды, кокон келестер мөмөгө кирип калды, мына жерде алмалардын айрым немелери мөмөгө кирип калды. Анан мына бул айылдагы бүт шоферлор баллон алып келип бергиле деп баллондорду алып келип берип, бүт эжекелердин күчү менен гүлдөр жасалып, кыркылып, мына территория ушундай иретке келип калды. Ар түрдүү гүлдөрдү эктик. Мына беседканы дагы спонсорлор жасап беришти, ата энелери. Бирок бүтө элек, Куда кааласа, быйылкы жылда бул немени дагы бүтүрөбүз. Мына нар жакта дагы 4 группа иштеп эле, кийин бир группа нар жакка дагы спонсорлордун ата энелеринин эсебинен бир кичинекей группа ачтык. Үйдө отура элеген жокмун да. Кой ушу элдин муктаждыгын чечип, бир соопчулук кылайын деп, анан ушу элди көтөрүп, чогулушкулук уюштуруп, анан кийин ушу садикти ачып, мына азыркы күндө 6 тайпада 130 бала тарбияленип атат. Анан кадрлар жакшынакай иштеп атат. Садик азыр толук кандуу иштейт. Бирок дагы эле балдар көп айылда, дагы садикке муктаждык бар. Кана эми колдон келсе дагы бир тайпа ачып туруп, эме бир садик салып туруп иштетсе боло турган деңгээлде да. Ушул тайпалардын бардыгын, ушул Арис менен бүт ушул тайпалардын бардыгы мына терезеле эшиктерди куруп беришти, полду жасап беришти, побелка, покраска бардыгын жасашты. Мына мебелдерди ата энелер спонсорлор алып беришти. Стол стулдардын бардыгын кабинеттен жасалгасын эжекелердин өзүнүн колунун күчү менен жасалышты. Мындай кылып изденишип, өздөрү аракет кылып, художниктер таап, өздөрү сүрөт тартып туруп, өздөрү жасашты. Мына телевизорлордо
Бардык тайпаларда бирден телевизор, буларды дагы менин 20 жылдык бүтүрүүчүлөрүм, 83-жү жылкы. 83-жү жылкы бүтүрүүчүлөрүм эжеке ушу бизден жаш балдарга подарка деп туруп, 5 группага 5 телевизор тап келтирип коюп берип кетишти. Мына килем немелердин бардыгын ата-энелер азалып беришти. Мына жатаканасында дагы Мирзакеден мебель иштеш кирип келип, ушул жерден бардык класстын размерин алып, чийип алып кетти дагы анан өзү машинага жүктөп алып келип бардыгына коюп берди. Себеби бардыгы бирдей размер, окшош мебелдери бирдей. Анан мына пастельный биологический эсептердин бардыгын ата-энелер уюшуп алып туруп өздөрү тигип беришти. Эжекелер мыналарды алышты, мыналарды да бүтүн спонсорлор жасап беришти. Мыналардын бардыгын эжекелер өздөрүнүн колу менен мындай кылып жасап, ар бир сабагына жакшынакай кылып пайдаланышып, ушу кичинекей келечектин ээси болгон нерселерге өздөрүнүн билим тарбиясын берип атышат азыркы күндө. Ар бир каанада мындай мына стол стулчуктары дагы айылда Тойгонбаев Токтомомат деген киши, уста киши ушу эжеке сайды качып атыптыр, мен жардам болсун деп өзүнүн эсебине мына столчукту, немелерди, столду абедени стулчуктарды ошо киши жасап берген. Ар бир каанада мындай раковинлер коюлган, аристондор коюлган. Бул проондун эсебинен коюлду да. Арис мына бул ариска проект өткөргөндөн кийин проонго проект өткөрүлгөндө эле 7000 долларлык проект ушул детсаттын ушул бир блогуна полный санузелди бүтүрүп, сууну киргизип, туалеттеринен бери жасап раковинлерди коюп берген. Ушул проондун немесине дагы ыраазы болуп отурабыз. Балдар сонун кылып мынантип пайдаланып атышат. Мына бул Сулайманова Гүлипа деген эжеке аябай дасыккан жакшынакай эжеке. Мына ушу биринчи окуткан бүтүрүүчүлөрү азыр класстарда окуп атышат. Булар башка эме айылда мектептерде ишке алганда биринчи билимине карайм эжекелердин. Биринчи билимине карайм, кайсы окуу жайын бүткөн. Күндүзгү бөлүмү бүткөнбү, сырткан бөлүм бүткөнбү? Эжекенин өзүндө жөндөмдүүлүгү барбы? Колунан эмне келет? Бала менен иштеше алабы? Бир нерсени кырка алабы? Сүрөт тарта алабы? Жасай алабы? Балага ушундай энелик мээрим төгүп, эжекелик мээрим төгүп, бала менен жакшынакай тил табышып иштей алабы? Ошону карап туруп аңгемелешип туруп ишке алам. Айтканымдай, мугалимдердин, тарбиячылардын бардыгы ушундай деңгээлде иштеп атат. Мына крыша жок эле. Мына жер толо мусор эле. Ушуну айылдын немелери менен, спонсорлор менен, жардам менен мусорду тазалап, анан ушулардын баарын арыз жасап берген. Мына бул Медайымдын каанасы, Медайым атайым билимдүү Үсөнова Алтын деген эжеке. Ушул бакча ачылгандан бери ушул биздин бакчада Медайым болуп иштейт. Өзүнүн ишин так билет, документациясы так, келген адамдар ишин аябай ыраазы болот. Балдарды убагында келип, балдардын ден соолугун текшерип, менюнү убагында жазып, азык түлүк аябай кам көрүп, мынандай керектүү, өзүнө керектүү буюмдардын баарыгы бар, аптекалардан бери даярдап, ушу дайыма балдардын арасында өзүнүн ишин жүргүзүп келе жаткан эжекелерибиздин бири болуп эсептелет. Мына бул поле маселе. Мына жер поле маселе. Мен мектепте директор болуп иштеп аткан маалда Арис деген программа жаңы биздин баштоо айыл өкмөтүнө келгенде бизде сугат суу жок да. Суга суу жок болгондуктан Арис программасы биринчи очередьте канал казышкан. Каналдан 90,000 акча ашып калыптыр. Анан мен өкмөткө барсам бул акча эми күйүп кете турган болду деди. Свой уклад канча болот десем 11,300 дейт. Анда мен мектептин директору элем шарт 11,300 бердим дагы Аристи алып алыптыр. Анан ушу төрт классты ушу Арис менен көп жыл болду. Мектепте иштеген мугалимдер, эркек агайлар айылдан бир үстө таап туруп неме кылдык эле полдотуп койдук эле. Мына 12-13 жылдан бери ошол сом неме ошо пол бар үчүн анан өзүбүздүн күчүбүз менен актап, сырдап, полун краскалап, килем алып, идиш аяк алып анан бир группа 25 бала менен эң алгачкы иш баштаганда 2013 жылы октябрдын 4-түндө биринчи ушул ишти баштадык да. Ушул группадан баштаганбыз. Анда кроваттарыбыз да жок эле. Балдардын бардыгын килемдин үстүнө жерге жаткызып коет элек. Мына азыр бардык тайпада диван кроваттар жасалып отурат. Эки килемди ошол жерге салып туруп, балдарды жөн эле жаткызып коюп баштаганбыз да. Биринчи 2013 жылы октябрь айында. Мына андан бери 10 жыл болду. 10 жылдын ичинде ушундай материалдык техникалык базасы неменики, бакчаныкы өнүгүп, дагы көп алдыда кыла турган иштери бар. Ушинтип баштаганбыз садикти, нөлдөн баштап. Жок жерден садик болуп калган, элдин муктаждыктарын эске алып туруп. Учурда канча тайпа бар? 6 тайпа бар учурда. 6 тайпада 130 бала бар. 130? 130 бала бар. Бардык тайпалардын котельный мынакта иштеп атат. Азыр быйылкы жылында кассанын дегенге 1 миллион сомдук проект өттү. Проект өттү, мына
детсаттын терезелери мындай аябай эскирип кеткен да. Детсаттын терезелери эскирип кеткендигине байланыштуу касса менен проект өткөрдү. Бардык терезелер, эшиктер аква болуп атат. Азыр наркы блоктун терезелерин полностью коюп бүттү. Бул блоктун терезелерин коюп бүттү. Мына жерде эки эшикти коюп бүттү. Мына эшик калды, мына эшиктерди эми коюшат. Мына ортоңку блоктун эшиктерин, терезелерин дагы ошентип жаңыланат. Арис неме кылып? Касса мен ушуларды бүтүрүп берсе дагы жакшынакай болуп калат бакчабыз. Биз бул эжекени көргөндө, директорубузду көргөндө аябай суктануу менен ишке келебиз. Келгенде бизди жакшы кабыл алат, биз жакшы маанай менен балдарды караганы ар жумуштарга кирип кетебиз өзүбүздөрдүн жумуштарыбызга. Анан бул эжеке азыркы учурда биздин бир эле ишканада эле эмес, ар бирибиздин өзүбүзчө жеке мамиле менен да сүйлөшкөнгө татыктуу эжеке да. Туура жол көрсөт дайыма. Эки жогорку билимдин ээси Умсуна Жарматова эжебиз Өмүр Таржымалын Кара Суу районунун Телман орто мектебинде башталгыч класстын мугалими болуп баштаган. Билим берип тынбай билим алып, изденүү менен кесипкөй жаш педагог, мектеп директору. Кара Суу районунун билим берүү бөлүмүндө 3 жыл инспекторлук кызматтарды аркалаган. 1990 жылы атасынын суранычы менен өз жерине которулуп, Кулматов атындагы мектептин директору болуп шайланган. Ошол күндөн баштап, баш оту менен мектептин материалдык, техникалык базасын жакшыртуу ишин колго алган. Бир нече проекттерди өткөрүп, кол алдындагы жамаатынын билим сапатын жогорулатууга жетишкен. Мен кичинекей эми тилим чыгып, тамтоң баскандан баштап эле колума карандашты алып алып, мен келечекте эжеке болом, мен директор болом, мен завуч болом деп жазып кыялданчу экем да. Анан баягы баланын кыялын Кудай берет дегендей, Кудай ушу тилегиме жетип, 11-чи классты айылда биз айыл кичинекей айыл болгондуктан айылда 8 эле жылдык мектеп эле. Анан биз 8-чи класста болбой калганбыз. Биз 7-чи классты 7 гана бала окуп, мен анан 9-10 классты Кара Кулжа районунун Фрунзе атындагы орто мектебинин 10-чу классты бүткөнмүн. Мен сабак ушу бардык нерсени мен көзүмө көрүнбөйт эле, мен только мектепте окуганды жакшы көрөт элем да. Ушул жаңы жол мектебинде окуп жүргөндө дагы мен агайларым жетелеп алып ар бир класска киргизип үйрөтүп чыгат эле. Кийин Кара Кулжада да мына ошондой деңгээлде окудум. Анан медалга бүтө турган болгондо бир кандайдыр бир себептер менен медал албай калып, анан 11-чи классты бүткөндөн кийин эле Ош мамлекеттик педагогикалык институтунун педагогика факультетине кирип, педагогика факультетин ийгиликтүү чыктым. Аябай жакшы окудум. Окууну бүткөнгө чейин менин сүрөтүм Ош мамлекеттик университетинин главный корпусунда илинип турду. Кичинекей эми менин максатым ушул илимдин ушул бийик тепкичтерине чыга турган максатым бар эле да. Мектепти бүтүрүп Ош мамлекеттик Ош мамлекеттик институтунун педагогика жана методика факультетине тапшырып, аны ийгиликтүү бүтүрдүм. Окуу жайында окуп атканда дагы аябай жакшы окудум. Мени эжекелерим отургузуп алып туруп, зачетка толтуртат эле. Кол жазмам жакшынакай болгондо мен өзүм биринчи бешке тапшырып коет элем. Кокустан төрт коебуз дегенде жок, мен зачеткамды алдым. Мен төрт албайм деп турат элем. Анан эжекелерим мени жанына жардамчы кылып отургузуп алып туруп, ошол студенттердин зачеткасын толтуртуп, алар ведомствога баасын коюп берет эле, мен зачеткасын толтуруп аябай жакшы окудум. Бүткөнгө чейин сүрөтүм главный корпус делинип турду. Анан менин негизги максатым ушул окуумду андан дагы улантып, ушу илимге бир жакшынакай салымды кошсом деген ниетим бар эле. Бирок атам кары киши болгондуктан, анан мен окууну бүтүп келерим эле мен Кара Сууга турмушка чыгып кеттим. Кара Сууга турмушка чыгып кетип, барып эле Кара Суу районунда Телман атындагы орто мектебине башталгыч класстарынын мугалими болуп иштедим. Барганда эле мен аябай жакшы иштедим. Ушунчалык окуучуларыма жүрөгүнө сүңүп кирип, болгон аракетимди, болгон күчүмдү окуучуларга бердим. Ошол окуучуларым азырга чейин мени дайыма телефон аркылуу эжеке бизге аябай жакшы билим берген экенсиз деп эскерип келишет. Райондо башталгыч класстардын секциясын баштадым. Ошондо 80-жылга чейин Кара Суу районундагы Телман атындагы орто мектебинде башталгыч класстын мугалими болуп иштеп жүрүп, Кыргыз СССРнин агартуу министерствосунун ардак грамотасы менен сыйландым Кара Сууда иштеп атканда. Анан 80-жылы мен аябай ишмердүүлүгүмдү көргөн Кара Суу райондук билим берүү бөлүмү
Karasu rayonunun Gogol atında orta mektebine men zavuç kılıp jönöttü. Al jerde dagı Gogol atında orta mektebinde men 3 yıl zavuç bolup iştedim. 3 yıldan keyin Karasu rayonunun Ляңгар орто мектебине директор болуп которулгандагы Ляңгар орто мектебинде 6 жыл мектептин директору болуп иштедим. Ляңгар Тоолуу айыл болгондуктан ал жерде баягы советтер союзунун мезгили, пакта, чөп, анан тоо айыл болгондуктан ушунчалык мугалимдер менен чөптүн сезонун биз биринчи орундалат элек. 2 жыл, 3 жыл катарынан областтык Ленин жолу газетасынын ардак тактасында турду. Директор Жармбатова Комсомол комитетинин секретары бул, правкомы бул деп туруп баягы биринчиликти алып аттык да, мектепте биринчиликти алып атты. Биринчи жылы мотоцикл менен, кийин машина менен, ондон кийин машина менен сыйландык Ляңгар орто мектебинде. Анан 88-жылы Ляңгар орто мектебинин директорлугуна Карасу райондук билим берүү бөлүмүнө райондо инспектор болуп которулдум. Инспектор болуп которулуп, ал жерде 93-жылга чейин инспектор болуп иштеп жүрдүм. Анан 90-жылы өзгөн окуясы болуп кеткендиктен, өзүм өзгөндүн кызы болгондуктан, анан атам 80 ашып калган киши эле, балам, мындай заман, мындай тополоң тоз болуп кетти, сен эми аякта калып калдың деп анан мени которуп келди. Мен 5-жылга иштеп атканда эле Телманда менин жолдошум кокусунан каза болуп калды. Анан 2 балам менен калды, бир кызым 3 жашар калды, уулум төрөлбөй калды. Ошол боюнча мен Карасууда кайненемдин колунда күйөөм өлгөндөн кийин 17 жыл отуруп директор завуч болуп иштеп жүрдүм, райондо инспектор болуп иштеп жүрдүм. Анан 90-жылы анан менин атам карып калган киши эле, балам, сен эми аякта калып кала турган болдуң, үй бүлөнүн эң чоң аксакалы мен элем да. Анан деп болбой мени заставить этти. Мен жок, мен көнбөйм, Карасууга көнүп калганмын, өзгөнгө такыр көнбөйм деп макул болбой 3 ай неме болдук. Нары бери болдук. Анан акырында ойлонуп коем, атам караган киши болсо, атамдын назарынан калып калбайын деп, ноябрдын 11-инде 2-нче черек башталганда мен ошо Кулматов атындагы орто мектебине директор болуп которулуп келдим. Которулуп келип, 1 жылга чейин Карасууга барып келип иштеп жүрдүм. Анан үй бүлөдө чоң кыз үчүн 3 жыл иштегенден кийин мени баштоо айылдык кеңешинин төрайымдыгына шайлап койду. Селсовет болуп иштеп жүрдүм. Селсовет болуп иштеп жүрүп, анан селсоветтин иши эми айылдын иши да эми баягы көчөлөрдө жүрөсүң. Мен негизинен ушу билим берүү тармагын балдарды ушунчалык жакшы көргөндүктөн анан кайтара мектепке директор болуп которулуп кетти. Ушул Кулматов атындагы орто мектебинде 23 жыл мектептин директору болуп иштеп, пенсияга чыккандан кийин дагы 5 жыл мектептин директору болуп иштегенден кийин анан коем эс алып отурайын десем, өзгөн райондук мамлекеттик администрациясынын башчысы Аптокур Тажибаев: «Эжеке, сиз өмүр бою иштеген аялсыз, отурсаңыз ооруп каласыз, давай бир нерсе менен аракет кылыңы» деген да, анан ушул здание бүтпөй калган здание болчу. Анан ушул элде садик жок эле, эл аябай садикке муктаж эле, аны жасаган адам жок эле, анан кийин сиздин колуңуздан келет деп мага стимул берип шыктандырып койгондон кийин анан жок, мен эми ушул ишеничти акташым керек деп анан мен отуруп албастан өзүм окшогон 2 пенсионер эжекени ээрчитип алып туруп, анан 2 ай чуркап документациясын бүтүрүп, анан ушу бир комнатаны бүтүрүп туруп анан кийин садик ачтык. Мына ошондон бери быйылкы жылында 10 жыл болду садиктин ачканыбызга. 10 жылдан бери садик толук кандуу жакшынакай болуп иштеп атат. Эмгегибизди эл баалап атат. Балдар болсо мына жерден жакшынакай болуп билим алып атышат. Мен ушунчалык балдарды көргөн сайын өзүмчү бир башка ааламга киргендей болом да, башка ааламда жүргөндөй болом. Себеби жан дүйнөм ушу балдар менен азыктанып калган, менинчи жан дүйнөм. Бардык нерсени ушу ишке арнап койгон аял болгондуктан ушу жөнөтүргүм келбей, ушу неме менен анан 1 жыл болуп калды ишимди анан коем, менин ишимди сен мендеки улагын деп келиним өткөрүп берген менен деле отура албастан келип туруп ушу жаштарды топтоп алып туруп ушуларга кеңешимди айтып, насаатымды айтып, жакшынакай иштегиле, балага, балдарды сүйгүлө, биринчи очередте балдарды сүйбөсөңөр силер иштей албайсыңар, колуңардан келсе эмгек кылгыла. Баягы Ала Токонбаева айткандай, өмүр бизден өтүп кетсе эл эмгектин эскерсин дегендей, эмгек кылсаңар эл баарыбир эскерет, баланын эсинде калат, элдин эсинде калат деп туруп, буларга дем берип, шык берип, эжекелерге топтоп алып туруп, өзүмчө буларга кеп кеңештеримди азыркы учурда айтып берип турам. Анан бардык немелерди алдым, грамоталарды алдым, областтык, райондук администрация, областтык администрация, областтык билим берүү бөлүмү баарын алып бүттүм. Жылдын газеталардын мыктылары болдум, аялдар кеңеш конгрессинин дипломдорун алдым, эл сүйгөн жетекчи номинациясын алдым. Иши кылып өзүмдүн нерселердин баардыгын алдым. Эми Кудайым ушул бекем ден соолук берсе, дагы колуман келсе дагы көп
işlerde жаратып койсом дейт. Мына дет сатында эски болгон үчүн проблемасы аябай көп. Үстүн крышасын алмаштырыш керек, эскирип калды. Мына ул дет сатынын немесин дуалдарын полный көчүрүп туруп, буларга шуба кийгизиш керек. Анан кухняга азыркы учурдан талабына жооп бере турган инвентарлар менен камсыз кылыш керек. Эми Кудайым күч кубат берсе, ошо келиниме жардам берип, ушуларга дагы проект жазып, бир нерсе кылып ушуларды топтоп койсок, анан кийин бакча сонун болуп калат. Анан элдин суроо талабы аябай көп болгондуктан, балдар аябай мына жерде бир бош үй бар эле, үйдүн эси жок, кароосуз калып, айнек терезелери сынып, ушунча жаман болуп кеткен экен, ошол жерди тазалап, сонун кылып мебелдерди алып туруп, бир тайпаны, Наристет Бөбөктөй тайпасын ошол жерге ташып койдук. Ал жерде азыркы күндө 15 бала тарбияланып атат. Эжекелер болсо баары жакшы иштешет, изденишет. Конкурстарга катышып турат, семинарларга катышып турат. Мен аябай талапты катуу койгон эжек элем. Себеби өзүм ошондой эжек болчумун. Талапты катуу койгон эжек элем. Мына азыркы учурда Ош областтык онкология бөлүмүндө мени бир окуучум иштейт, Садыков Мирбек деген. Ошол окуучум айтып калат да, эжеке, сиз аябай жакшынакай окуткансыз, билим бергенсиз, бирок тартипти катуу кармайт элеңиз. Сиз мектептин короосунда турсаңыз, биз үйдөн баратканда сумкаларыбызды оңдоп, бут кийимдерибизди тазалап, шымдарыбызды кагып, чачтарыбызды оңдоп кирет элек. Ошол привычка азыр онкологияга кирип баратканда так кутта ошондой болуп келем мен деп эскерип калат. Өзбек кыргыз университетинде Карасууда Белекбаева Элмира деген окуучум бар эле. Ушул айтып калат да, эжеке, мен ушул окуу жайда мугалим болуп иштеп атсам дагы, илгерки мен бала кездеги сиздин берген тарбияңызды, сиздин жүргөн жүрүшүңүздү, сиздин сүйлөгөн сөзүңүздү, сиздин манераңызды тутутуп, ушул кезде дагы сизди элестетип туруп, окуучуларыма сабак беремин деп эскерип калат. Андай окуучуларым аябай көп, санап берсемчи, жогору кызматтарда окуган окуучуларым бар. Көргөн жерде ушунчалык чуркап келсе да эжеке саламасыз деп. Анан мына бакчанын ушундай деңгээлге жетишине дагы ушул менин мектептеги бүтүрүп кеткен 20 жылдык, 10 жылдык окуучулардын салымы өтө чоң. 20 жылдык окуучулар дагы жылда келип туруп, биринчи очередте келип, ушул бакчага колунан келген жардамдарын беришет. 10 жылдыктар колунан келген жардамдарын берип турушат. Ошентип элдин спонсорлору менен эл менен бардык нерсени алып атабыз. Анан совхоз, өзгөн совхозуна карайт немеге садигибиз. Бирок өзгөн совхозу бизге бир материалдык техникалык жактан бир көрүнүктүү бир нерсе алып бере элек да. Бардык спонсорлордун эсебинен көмүр алып берет, электр энергиясын төлөйт, балдардын питаниясын берет. Анан жана проект өткөргөндө свой укладты өкмөт берип туруп атат да. Аны мен төлөй албайм да азыркы мезгилде. Ушундай. Ошол спонсорлордун баарына проектти сиз жазгансыз да? Проекттерди биринчи ошол проект кабыл алуучу организациялар менен сүйлөшүп, кайсы проект бар, кандай кылып жазыш керек, кайсы долбоор кайсыга өткөрүш керек, ошону билип туруп, анан кийин долбоорлоо институту менен архитектура менен биргеликте проектти бүтүрүп туруп, анан кийин анын силер канча процент төлөп бересиңер, силер канча процентин баягы долбоорду өткөрүшүн өзүңдүн салымың болуш керек да. Эгерде өзүңдүн салымың болбосо долбоор кабыл албайт. Ошон үчүн биринчи долбоорду өткөрүшүн өздүк салымыңды эсептеп жүрүшүң керек. Мисалы үчүн сен 20 сомдук долбоор аткара турган болсоң, анын 50%ин долбоордун эсебинен 50% сен өзүң эсебиңен болуш керек да. Мен 96 жылы мына мектепке эмне өткөрдүм? Мерскойго проект өткөрдүм. Мектептин үстү аябай мягкий кровля эле, тамчы өтүп, дубалдардын ичине чейин суу кирип кеткен. Анын үстүн жабыш керек. Ага өкмөт ошол мезгилде каражат жок, жаба албайт. Анан Мерскойго проект өткөрүп барып сүйлөшсөм, алар 50-50 кылат экен. 50% Мерской берет экен, 50% мен кылышым керек экен. Анан мен ошо Карасуудан которулуп келип, мектепке миң түп терек эккенмин. Ошол маалда теректерим ишке жарап калды эле. Анан мен барып айттым Мерскойго, жетекчилигине барып, менде 50% жыгачым бар дедим. 50% жыгачым бар. Бирок мен ошо жыгачты стрэблинг кылып, жыгачты тилдирип, мен коемун, устаны табамын, бирок менин шипир менен мыгым жок дедим. Деп анан ошо жерде биргелешип отуруп, бухгалтерибизди отургандан кийин макулдаштык, анан проектти өткөрдүк. Алар мага 100 000 сомдук шипир алып беришти. Мен теректеримди 100 000 сомго бааладым. Ошо менен устаны мектепте устулар менен мектептин ошончо чоң мектеп эмес жабылып калды. Үстү жабылып калды. Анан кийин кийин анан мен дагы бекир отуруп неме кылбай, аялдар кеңешинин төрайымы катары айылда бекир аялдар бар, 7-8 аял. Буларды иш менен камсыз кылайын деп туруп, Карлагач деген ишкер топ түздүм.
ayaldar menen, jet ayal menen işker top tüzüp, ayaldar bar. Ana çayxanadan bir komnat aldık, birok şveyni maşınası yok. Şveyni maşınanı Ariske proyekt yazdığının. Ariske 80% Aris beretken, 20% men berişim gereken. Men 40 000 somduk maşın alıp beri özetalar. Ol mezgılar zanrağla da. Ana siz 20 000 som tölesiniz, biz 40 000 somduk maşın alıp beri özetalar. 20 000'ti biz özümüz toptop, Ariske tögüp. Ana Aris bizden proyekti kabul alıp, ana bizge maşın alıp berdi. Oşo maşına menen baya işker toptop, karlıgaçtağı ayaldar, septigi batıstı kızlarga, ana işkanavız, тигип аткан жерибиз жок болуп калды актык мезгилде демек өткөндөн кийин азыр машиналар ошо ишкер топтун мүчөлөрүнүн немелеринде. Анан кийин анан мына жаңы жол деген айылыбыз бар биздин. Мына мектептен 5-6 километр алыстыкта жашайт. Оо жаңы жол деген Кара дарыянын жээгинде да. Ошол жерден мектепке башталыш класстын окуучулары келет сабакка. Өзү 50 бала келет. Аны бир 14-15 башталыш класстын окуучулары 5 километр жолдон басып келет. Стандарттуу жол жок, жайында тизиден чаң. Kışında muz, jağan çaşında ılay. Oşonça uzaktan baldar kelet. Oşo baldardın kant bilim alat beşeriler. Ilay da geliştirir. Oşoğa şunçalık jüreğim orup jürüp koyuşu. Baldar üçün de bir şart düzüp bireyin deyip durup. Oşol jakadan anıkı Nariske proyekt ötkördük. Nariske proyekt ötkörüp. Birinci salımında dualda turguzup üstün cevap verişik gereken. Nariske men 35 bin akşat dövüşüm gereken. 35 bin akşan tavuşçu. Men oşo ayılda 35 tütüm var. 35 үйдү кыдырып, ар бир үйдөн 1000 сомдон акча топтоп, бир түптөн терек топтоп, акчаны топтоп, Аристин счетуна төгүп, анан Арис дуалын тургузуп берди. Кийинкисиле ремонт кылып бериш керек ба? Эки кана, бир коридор, бир үч телескай менен. Кийинкисиле дагы Арис ремонт кылып бүтүп бериш керек да. Ага дагы мен свой буклат 35 000 төгүшүм керек экен. Эми элге барып дагы 1000 сомдон топтоп бергил десем эл көтөрбөйт да. Деп анан бир спонсор бала чыкты. Эжеке, мен ушу көчөгө атамдын атын коёт элем. Анан ушу мен кантип атамдын атын коюшту неме кылбай атам? Ушуга сиз жардам берсеңиз, бир 35 000 акча төгүп берем деди. Мен депутат элем. Анан кийин аны мен сразу бүтүрөм үкөм дедим. Эшкөлөрүм болот эле. Анан 35 000 акчаны банкка төгүп берди, мага квитанциясын берди. Атасынын атын ошол Батыр таап деп көчөгө койдук дагы. Кийинки траншты ошол спонсор төгүп берди да, ошол менен мектеп ремонт болуп бүтүп калып, азыркы күндө ошол жерде 15 бала Карлыкой класс менен 10 жылдан бери иштеп атат. İşte vatak bayağı için demeler, baldar. Ejeke özge şünçalık sıymaktan ağam olsun Ejeke özge. Men gelgenden tatıp gelin bolup gelgenden beri şeyde mektepte direktör bolup iştep jürgün. Anan odun bir yerde eski jatkan ızdan yanı Ejeke öz jaşına kagılıp, bakça kılıp açıp berdi. Şünçalık men neverelerim, kança neverelerim düşerden çoğaytı otabız, östür otabız. Ejeke jaşına kagılıp, terbiyelip, çıkarıp berip otat. Ошо эжекеге сыймыктан алыз да. Элге кылган сапаттар аябай жакшы. Ушунчалык колдоп турат. Мындай жетишпеген жерде жеткизип турат бул эжеке. Айрыкча балдарга аябай басымды койгонда. Ушунчалык балдарды билим алсын дейт. Коомдук тараптан дагы мындай жакшы да иш кылып жакшы көрөбүз эжекени. Сыймыктан алыз эжекеге. Атка деме кылып берген үчүн ушу бакчаны ачып берген канча элдерге, канча келиндерге, балдарга жардам берет ушунчалык. Ооба, неберелерим бар, балам балдар бар, мен балдарым чоңоюп кеткен, үйлөнүп жайланып калган уулумдуку бар. Эки уулумду тең ушул жерден чоңоюп өстүрдүк. Ушул жерден жакшы тарбияланып чыгышты, азыр окуп атышат. Биринчи төртүнчү класста чоңу. Кийинкиси нөлөй класс окуп калды. Одон кийинкиси дагы ушул жерде дес атта иштеп атат. Сиз айтып калдыңыз, күйөөм өлүп кетти, анан ишке киришип кеттим деп. Кайра күйөөгө тийүү оюңуз болгонбу? Менин өзү бала кезден эле, мен өзүм сузурак элем, бала кезден эле менин максатым только иш эле да. Мага биринчи очередьте иш мага биринчи очередьте турат эле. Башка нерсе мени кызыктырбайт эле да. Анан ошон үчүн балдарым дагы чоңоюп калды эле. Чоңойду, балдарым кичинекей калды да. Кайненем балдарымды бакты, бияка которулуп келгенден кийин апамдар болду. Ошо менен мен эч нерсе неме кылбаган үчүн мен только эле иш болуп эле жүрдүм да. Иш менен келетем. Мына ушуга чейин иш болуп келатам. Кызым менен балам экөө тең жогорку бөлүмдүү. Кызым Жалал Абадта жашайт. Азыр үч неберели болуп калды. Мен чебирели болуп калдым. Кызым роддомду иштеп жүрдү эле. Анан
bir 5-6 yıl olup kaldı. Biznes götüp getti, Türkiye'ye kaptaydı, Magajlı Şermukamet'ten. Kızımdın balılar da çoğurku bilimdü. Biri Ersika Bank'ta işteydi, biri Sot işteydi, Demir Bank'ta işteydi. Özüm iyi biliyorum, en çoğumun, üyde ülkelerime atenen rolunu men kılam hazır. Karasu'dağı da en çoğun gelin memin, kaynenem kızı olup kalan, kaynenemin kızı çoğuyla kaynenem ötüp getti. Benim kaynenemin şu köyüm ötkünün oturup, 3 ağızını aldık. Менен кийин да. Ошол 3 абысынын кайнэнеси менмин. Жакшылык, жамандыкта ал жака барып турам. Балам жогорку билимдүү, азыр областтык транспорт жана коммуникация министрлигинин неме башкармалыгын инспектор болуп иштейт. 5 баласы бар. Келиним жогорку билимдүү. Быйыл 1 жыл болду келинимди ордума директор кылып койдум. Себеби менин ишимди өзүмдө кылып алып кетиш керек да, ага мен жардам беришим керек, туурабы? Анан ушунча эмгегимди неме кылбадым да? Sen işlep gör, işleyersin mi? Deptura noğa günüye geldirip, içeriden beri başına ne kadar durdur adam. Bu yerine kayra zafkoz buluş gelir. Zafkoz buluş da adam hazır kuşurda. Baldar sizge mi? Kandı sizim kaltıran, yaş baldarın tarbiye alan, bilim verirken, çoğu et konulu, yadam uçurgan. Mağa uşunçalık stimul veret. Bayağı baldarın, ben yaş baldarına kirgen de özümde bir uşunçalık cengil sesip, baldarım en aralaşıp, yoruluşup edemdim. Şunçalık baldarda jakşı körgönümü bilbeyim. Anan baldardın jakşılıktarına, baldar, misal üçün mektepte dağı okuşlar jakşı çıksa, men uşunçalık süyünüm uşlarga çe. Demek sebebi menin bergen tarbiyamdın özürünün uşul jakşı adam bolup barata dep turup. Muna bakçada dağı uşunçalık bayağı baldar, bul bakçada bayağı kındı, bakçanın arasında dağı ar türdü baldar var. Kebir ayabaya jakşına kay baldar, kızıkkan baldar var. Kebir an ecekelerge uşun aytam da, ecekeler, urmatu tarbiyacılar, мына жакшы балдар менен кетпегиле, баарын чогуу алып кеткиле. Муну бул эми бул менен алып кетсең, мына жакта балдар калып калат. Ортоңку муун калып калат, төмөнкү муун калып калат. Ошон үчүн үчөөнү тең иргелбестен, бөлбөстөн үчөөнү тең бир калып туруп, баарына татыктуу бирде талим тарбия бергилетип турам да. Айылда дагы кылат, кадыр барктары жогору, эжекелердин дагы эл аябай ыраазы болуп атат. Эжеке ушу сиз шунтип түптө ушуну ачып бербесеңиз, бул здание жок болот эле, кулап көчүп түшүп калат эле деп. Артка барып кайта жаш кезиңизге, мисалы үчүн мектепти жаңадан бүткөнүңүзгө барганда эмне деп турдуңуз? Мен мектепти жаңадан бүткөн жаш кезиме барганда дагы эле ушул тармакты тандамакмын, себеби мен кичинекей кезимден ушул билим немени жакшы көрөм. Мен ушу билимдин бийик немесине чыкмакмын да, бирок ошол максатыма жетпей калдым. Билимдин туу чокусуна чыкмакмын, ушуга жетпей калдым. Бирок ага деле өкүнбөйм, Кудайга шүгүр. Ушунчалык өзүм чыкпасам дагы бүт эмгегимди, күчүмдү ушу билим берүү тармагына арнап койгондугума ыраазымын. Атам 40-тан ашканда кызым мен, ага чейин балдары жок, балдары турбай анан кийин ушу мен төрөлүп калып анан кийин менен кийин биз 5 бир тууган элек, бир иним өтүп кетти, азыр 2 иним, 1 сиңдим бар. Атам кары киши болсо дагы бизди ушундай чынчылдыкка тарбиялаган киши болгон да. Өзү согуштун немеси болгон, фронтовик болгон. Москвадагы Ленин, Москвадагы салгылашууда бутуна осколка тийип, анан ошол жерден 6 ай госпиталда жатып, анан кийин бир медсестра алып келген экен, Горкидан, Горкидан госпиталда жаткан экен. Анан ушунчалык бизге чынчылдыкты, анан эмгекчилдикти, анан кийин ушуларды үйрөткөн, сабырдуулукту үйрөткөн. Бирөөнүн бир сомуна көзүңөрдү тартпагыла, окугула өзүңөр деп. Ошон үчүн биз атам кары киши болсо дагы, согуштун ветераны болсо дагы, баардыгыбызды жогорку билимдүү кылып окутту. Мен дагы, мен өзүм 2 жогорку окуу жайынын ээсимин. Биринчи педфакты бүткөнмүн, кийин филология факультетин бүтүргөнмүн. Эки иним болсо Бишкектен, университеттен Бүкчөт сельский хозяйствону жогорку билимдүү, өкмөт совхозда главный бухгалтер болуп, өкмөт болуп иштеп, азыр пенсияда. Анан кийинки сиңдим дагы мугалим, кичинекей иним дагы жогорку билимдүү агроном, азыркы учурда баштап эле өкмөтүнө жер боюнча адис болуп иштейт. Алардын балдары да жогорку билимдүү. Ошон үчүн биз баарыбыз ушундай атамдын тарбиясынын негизинде эмне болуп калганбыз. Апам дагы тылдын фронттору эле. Апам 94-кө чыгып, бир 7 жыл болду өтүп кеткенине. Атам ошо мен Карасуудан которулуп келгенден кийин 2 жылдан кийин өтүп кетти. Анан мен ыраазы болуп калдым. Анан жакшы эле атам көзүнүн барында келген экен. Атамдын не болсо да фотосун алып калдым. Анан мен кокустан тил албай койсом, мага өмүр бою атам нааразы болуп кетти да мага деп өкүнүп калмак экен мен деп калдым кийин. Бирок өтө кыйналдым, айылыма келип, айылдагы мектепти баш оту менен жан үрөп иштеп кыйналдым да.
баягы калыбына келтириш өтө кыйын болду мен үчүн. Себеп ал жакта калыптанып калган элем, бул жер бизге кыйла аркара калган эл элек кадрларыбыз жок эле өтө кыйналып жүрүп мектепти тикелеген учурлар өтө эмне болуп кыйналдым да. Айылдык кеңештин 7 жолку чакырылышынын депутаты болдум, 2 жолку чакырылышта кеңештин төрайымы болдум, баштоо айылдык кеңештин аялдар кеңешинин төрайымы болдум. Депутат болгон кезимде дагы мага наказдар берилип, кош коргон деген айылда ФАП ачты, мектеп ачтык, Өзгөн совхозу, ал мезгилде Өзгөн совхозу эле, Өзгөн совхозу канча жолу өтмө кызылтуларды жеңип алды, аларда да мен тытынып иштеп өзүмдүн салымымды кошуп келдим. Айылда дагы кээ бир айылда дагы жанакы немемин кээ бир үй бүлөлөрдө чыр чытыктар болгон үй бүлөлөр болот, барып аларга дагы кайнене келин ортосундагы немелердин ортосундагы уруш талаштарга дагы чакырышат, барып жакшынакай кеңешимди айтып аларга дагы өзүмдүн насааттарымды айтып турам. Көп адамдарга ошондой жол көрсөткөн учурларым болду. Эми жаштык кылып көп неме болуп кетет да, турмушта өйдө болду деп ойлоп ошолорду дагы жакшынакай кылып орду менен жайы менен түшүндүрүп айтып берип турам. Эгер азыр колуман келсе дагы бир проектти өткөрө алсам, мына детсаттын астындагы территория дебет турат, ошол жерге дагы бир 2 тайпалык проект неме курулуш курмакмын. Курулуш курмакмын да, себеп айылда балдар өтө көп, ушул биздин айыл дагы бир бакчага муктаж. Дагы бир бакчага муктаж. Анан эми азыр бир спонсорлор тапсам же проект менен изилдесем, ушуларды кылып койсом дагы сонун иш болмок деп ойлонуп, өзүм же отуруп алып, кыялданып отурам. Ким билет эми Кудай кыял аткарылабы, аны Кудай билет, жараткан билет да, туурабы? Анда сиздин 56 жыл өмүрүн балдар тарбиялоого арнаган инсан катары биздин жаштарга, мисалы үчүн мугалимдерге, балалык чак тарбиячыларына жана жаш ишмерлерге кандай сунуш кеңешиңиз бар болсо айтсаңыз? Мен жаш ишмерлерге сунуш киргизим. Биринчи, алар чыдамкай болуш керек, сабырдуу болуш керек, билимдүү болуш керек. Туурабы? Билимдүү болуш керек, анан кызыгыш керек ишине. Кызыгыш керек. Азыр баягы мен аябай ушуга капа болуп кетем да. Азыр кээ бир жаштар окуу жайына тапшырышып коюп эле документтерин, анан бүтүп келип диплом алып келип атышат мектепте. Бирок ишке келгенде иштей албай кыйналып атышат да. Ушу чыныгы кесипкөй адамдар болуш керек да, ишине кызыгыш керек. Мисалы үчүн мугалим болобу, мугалимдикке кызыгыш керек, врач болобу, врачтыкка кызыгыш керек. Эптеп септеп эле бир ата энесинин же бир тааныш тамырларынын деңгээли менен ушу кесиптин ээси болуп калбаш керек да. Чыныгы кесипкөй болсо анан кийин ушул жерде иш дагы жакшы кетет. Ошон үчүн мен азыркы жаштарга чыныгы кесипкөй, өзүңөр кызыккан кесип тандагыла, анан кийин эч артка кайтпастан алдыга карай умтулуп аракет кылгыла. Аракет кылсаңар көп бийликтерге жетишесиңер. Сабырдуу болгула, жөнөкөй болгула, сабырдуу болгула, кичипейил болгула деп айтмакмын. Анан кийин ишикти сүйгүлө. Мен 5 жыл директор болду. Аябай жакшы иштедим. Анан пенсияга чыгып, мына калып кеткен жерди өздөштүрүп, ушундай чоң сонун бакчаны жасап койду да элге. Элге кызматы чоң эжекен. Адамгерчиликтүү. Ушу эжекени канча десе боло берет да, мактаса. Мактабай эле мындай сыйласа болот. Эжеке сыймыктуу адам, элге жутка таанылуу жакшы инсан. Голливуд жылдыздары, киноактерлор же болбосо китептеги жактырган каармандарыбыз бул чыныгы жашоодон алынган. Бардык ийгиликтердин ачкычы бул өзүңө ишенүү жана аракет кылуудан башталат. Умсуна эже жаш кезинен жолдошунан айрылгандыгына карабастан, бир уул, бир кызын ата ордуна ата болуп чоңойтуп, турмуштун оор сыноолоруна баш ийбестен, изденүүсүнүн өжөрлүгүнүн, билиминин жардамы менен азыр айылынын кадыр барктуу инсаны. Андыктан урматтуу көрүүчү, ийгилик жаратуу бакытты, жашыңызды же байлыкты талап кылбайт. Азыркы эккен дарагыңыз эртең мөмө берүүчү даракка айланарын унутпаңыз.